Ассалому алейкум, ардактуу Уркейджи YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, туугандар! Бизде кезектеги автоунаабыз Volkswagen Polo, 2016 жылкы, 1.6 автомат коробкада, туугандар. Документи боюнча таза, өзүнүн кыргыздардын атында экен. Страховка ограничение менен, страховканы коштуруп аласыздар өзүңүздөрдү, бааны кыласыздар, аласыздар, сразу ишке чыгып кете бересиздер. Баасы боюнча 550 миң торг болду, туугандар. 550 миң жакшы торг болот. Машиненин состояниясиге карап коюлду. Мындай айтканда, мындай состояниедеги машинелер редко эле. Өзү алганда бир 100 миңге жетпеген пробег экен, ошондон бери азыр 255 миң пробег болуптур, туугандар. Жайкы дөңгөлөгү сонун абалда экен, 15-чи куюлма дискада турат, плюс төрт штамповка дискасы менен зимний. Машиненин өзүнүн цвети кара, белый, серый, желтыйга оформление болгон. Техобслуживанияны өз убагында жасатып турдум дейт. Анан историяда алдыңкы бампер менен арткы бампер сары менен историясынан чыгат экен, туугандар. Машиненин состояниясын көрдүңүздөр, өтө бодро турат. Дөңгөлөктүн абалы төртөө тең окшош рисунок да. Ветровиктер бар, шторкалар бар. Бул жерде 2016га комплектация комфорт болот. Алдыңкы эки айнек көтөргүч водитель жактан, анан арткы айнек көтөргүч бул жактында дагы электрический. Салон боюнча көрүп турасыздар. Өтө сонун көрүнөт экен, таптаза машина. Ева коврикке чейин коюлган. Ички салону боюнча подлокотнигиге чейин бар, кондиционери бар жогу иштейт. Так, штатный мафону, Bluetooth, AUX менен, кондиционери бар, подогрев передний сиденья, панель жактары таза, көрүп турасыздар. Мындай айтканда, ухоженный машина экен, туугандар. Азыр от алдырып көрөбүз. Катализатору бар жогу ордунда, видеого чейин дагы көрдүк. Так, парковкага салынбаса көрүнбөйт экен да. 255 636, көрдүңүздөр. Так, салон боюнча көрдүңүздөр, эми сиздерге багаж жагын көрсөтөйүн. Капоттун крышкасы чечилген эмес, меткалары бар жогу ордунда. Ушул историясында бар экен, могу аз маз жарылыптыр. Анан айта кетчү нерсе, мынау фарасын да өзү алмаштырыптыр, мынау жери аз маз жасалыптыр. Ушул жагына мусорный бакка өзүм урдум дейт, бул историясында жок экен, өзү жасатыптыр муну. Так, эми сиздерге мотор жагын да биротоло көрсөтүп коелу. Опа, учурда кондиционер иштеп турат шуулдап. Капоттун крышкасында цилиндрлерди өзү коюптур. Бул жагында полный ремень ГРМге чейин өзү алмаштырыптыр, коробканын майын которуптур. Кыскасын айтканда, жасала турган эч жери жок дейт, туугандар. Крылолору бар жогу таза, эки крыло тең чечилген эмес. Могу алдыңкы бампери гана китайский дейт, муну өзүңүздөр көрсөңүздөр дагы өзүңүздөргө айтат. Эгер алып калган болсоңуздар машинени, ИПшниктин условиясы: эгер ошонун паркында иштесеңиздер, 400 рубльдан путевой лист сатып алып иштей бересиздер. Эгер башка паркта иштейм десеңиздер, путевой лист 2000 рубль экен, туугандар. Бир жылдык ИПшниктин акысы төлөнүптүр, бул жылдыкы төлөнүптүр. Ошондо эртең жаңы жылдан кийин дагы сиздер бир жылга 10 миң төлөйт экенсиздер. Ошондо айыга бир 800 рубльдан айланып калат за лицензию деп. Мына ушундай, туугандар. Кимдин көңүлгө туура келген болсо, Volkswagen Polo, 2016 жылкы, 1.6 автомат коробка, мындай сонун болгон ухоженный машина экен. 550 миң плюс торг болот.